негизи азыр таңгалыштуу нерселер көп да. Түшүнбөй өзүбүз. Жанагы имин кандай деп ойлойсуз дейм да. Матчистанча апасына каттап коятчу коебу. Ошону кандай ойлойсуз өзү негизи? Аябай таңгалдым. Эми бул мындай бант болсун деп. Шылтоо, шылтоо. Мисалы, бул эмпочниктердин иши да. Эмпочник деген сырттан акча алып атпайбы? Сырттан акча алгандар бизде аябай көп да. Ошолор өзлөрүнүн акчасын акташ үчүн бир шылтоону таап, анан алардын тапшырмалары бар, программалары бар. Ошону ишке ашыш керек. Мисалы, бул атасы баласын таштап кеткендиги үчүн апасына каттатып коюп атабыз, матчисто деп шылтоолоп атпайбызбы? Анын түпкүлүгү такыр башка. Бизде мисалы мурда деле ошол атасы таштап кетти, кайра деле жардам берди, бала акырасып тууган тушкандар жардам бергиле келгенбиз да. Бул эми мындай. Эненин укугу, баланын укугу деген шылтоонун акыркысы барып туруп башка нерсеге такалат. Маселен, бул буну кылып койдуп эртең мисалы макул деп депутаттарга да акча берип койсо келесиз го, биздин депутаттар да акча алып койсо кол көтөрөт. Эртеңки күнү аялдарга фикир салды. Аялдарга кайгы түшпөй атат. Кимден төрөсө өзүң бил. Кытайдан төрөйсүңбү, негинден төрөйсүңбү, Кыргызстан төрөйсүңбү, Түрктөн төрөйсүңбү деп келсең ошол болот. Кийин өзүңө каттап алсаң болот. Кимден төрөсөң өз эркиң деген эле нерсе. Эркин деген ойноштукка жол ачып атат да. Түпкүлүгүндө бул бир. Мындан да жаманы бар. Эмне деген эчтеке эмес. Эртең мына мынтип туруп аялдардын укугу дей баштадык. Ошо аялдардын укугу деп анан кечээ ошол сырттан акча алган акчасын эме кылыш үчүн, акташ үчүн анан жанагы музейдин ичине кирип суу алып анан биринчи аялдын укугу деп аткан. Андан кийин барып анан музейдин ичине кирип алып анан чечиндирип, ал өз билген, мен өзүм денем, өзүм билем, кааласа көрсөтөм, көрсөтпөйм деп. Көрдүң түпкүлүк үстү алда атпайбы? Муну деле баш ошентип башталат дагы. Эң жаман нерсе мына Западда ушундай закон бар, Америка жактарда. Бала төрөлгөндө эркек бала болуп төрөлөт, кыз бала болуп төрөлөт. Төрөлгөндөн кийин ушул законго алып келет, баланын укугу бала өзү чечет деген законго алып келет дагы бала. Бирөөнүн эркек баласы болсо, ой эркек балаң бар турбайбы, бул аты ким дейсиз го? Десең сага кийин ушундай закон чыгарып берет. Сен эркек бала деп айтпа аны. Кыз баланы кыз бала деп айтпа. Бул эркек бала жана кыз бала 18ге чыккандан кийин анан өзү эркекмин же кызмын деп өзү тандайт деген законго алып барат. Деген эмне деген шайтандын бул эмеси оюн деп эсептесем. Түпкүлүгү жакшы эмес. Анан бизде эметип койсо эле, кыйкырып койсо, эметип койсо эле ошону кыйкыргандын сөзү туура деп өрүштөрөбүз го. Ошонун кесепетине эмне атабыз? Кыргыздар эң эркин мына кошуна өлкөлөргө барып көрчү, Өзбекстанга, Казакстанга барып көрчү, ушинтип кыйкырып атканын көрбөйсүң. Тартип бар, эреже бар. Эми ушуга Кудай жалгап мына кечээ президент указ чыгарып берди. Анан жанагы өзүн эркек деп тандап, анан өзүн кызмын деп тандап дегенден кийин сен эмне болуп атат? Анан жана калып барып атат, эркек эркекке үйлөнөт, ал укугу да, ал өзү билет, ал өзүнүн денеси. Ал эркек үйлөнсө боло берет, кыз кызга турмушка чыкса боло берет. Анткени ал ушул жазылды, биздин депутаттарга берген закон көтөрүп коюшкан булар башында. Укук берип койгон ал. Анан ошолорго жанагы тендеп атат, өзүнүн денем, өзүнүн эми бораны жылаңач чыгып сүрөткө түшүп атып кийиндерсе, аялдын өзүнүн укугу бар, баланын өзүнүн укугу бар, а биздин өзүбүз укуктан кааласа алып деген дер үстүнөн эч ким ойнобойт. Анткени жанагы бир неме керек адамдар бар, ошолор сырттан акча алып турат. Эми ушул эки нерсеничи ай ар бирибизге президент келип алып же айтпайт да, мындай болуп дегенден буга жардам болсун үчүн эмне кылды кечээ, закон чыгарып берди. Ушундай коомго тез боло турган биздинбизга тарбиябызга төрөгөндөй турган нерселер болбойт деп закон чыгарып берди. Болду, рахмат деш керек да, эмне деш керек? Эми биярын өзүбүз токтотчубуз керек. Ордатындай десек коом өзү токтотчу керек. Антпесе биз эмне кылабыз? Ал өзү айтып чыкса, биз дагы жанагылар бар да кыйкырчак, алар айтат мына мамлекет башчысы ыймандуу болгула деп айтса айтат, мына арабтарды колдоп атат президентти. Өзүбүздүн мына акырын биз кетедирбеди президентти, кыргызча эле кийингиле ошондой китирип берди молдолорго. Шапкасы менен кыргызчанын оюусу менен чапандары менен китирип берди. Өзүбүздүн каада үрп ададыбыз менен жашайлы депчи, анан ал
Ay Arablardıkın giyme gire, Cetiye'nin giyme gire dese bayağı bizim içki düşmanı tekrar çıkart da. Bana böyle vatan. Daha özleri geçen Arap kul bol gettin yok attı. Bugün gayrendirin. Bana böyle vatan değil, unuttu böyle vatan, unuttu böyle vatan dedi. Ayttı mı? Ayttı. Biz hem Kırgız pısla. Kırgız ne yaşına kadar giyme giyip, cümle klas Pakistanlı giyme giyip abi. Hazır dedi. Kırgız bize geldiğinde Kırgız'da Kırgız'a gel tanış gerek. Lan kalpak giyip düşük gel, kaçaştı kon. Kırgız'dan öyle Kırgız'a gelin biz gerek mi? Ki Pakistan gelince Araplara gelin. E öz üstünün hülp adası kadar saltuslar dindi. Cüneyt üstünün karbaş kudaydı. Cüneyt üstünün tanesi. Oşun için can akıllı yorgun. Neselerde Kongo, Kirgiz, 500 gerek. Öz üstün, geri üstü düşmanlar akırın akırından yine kıl ket otpayım. Başka umutlar gelin yaptık. Akırın akırından gel arılaş arılaş gel. Koca oyun bulmuşlarmış. Ama misalı, bana vermedi etçe, şimdi kaç prezident uçurum da, pasportta uçur. Atamaydın o. Atamaydın o anda mı? Pasportta cana vermedi, alçıstanı var. Ulutu. Ulutu denildi alçıstan. Bu en düşmanlıktır. Ne diyeyim de? Ulutu denildi alçıstan. Bana sen Kırgız'sın mı? Sen Kırgız'sın. Ben Kırgız'ın, bu Kırgız. Ulutu denildi alçıstanlarından gelip hazırlıkla yapacağızlar. Kırgızlandık da yazılır. Amerikanist deyip deyip söz. Kırgızstan'ın kocasılarına indi ya. Kırgızstan'ın içinde yaşamadıkan. Uyguru, Dunganı, Özbeki, Kazakı, Tatarı, Arap'ı, Kıtay'ı, Kırgızstan'ı yaşamadıkan. Koşun oranın var ne kadar? Kırgızstan'dık bu. Ne mi karaptı? Bunun tüp gülüğüm dedi. Kırgızlar çıkıyor, çıkıyor, düşman mı? Tamam mı? Tüp gülüğüm ne kadar? Al Kırgızstan'ı balkondayın, al yerden kıgını. Gineyit, Prava, deputat balkonga. Akim болгонго, губернатор болгон, ал Кыргызстандык да. Жаран катары. Жаран катары. Ал коёт. Анан койгондон кийин, ал койгондон кийин ал утат. Эмнеге утат? Анткени ал бай. Ал бай. Анын банкы бар. Мына кечээ президентке шайлоого койгондо башка улуттан койгон эмени колдоюп атышат го. Эми жерде улутчулдук керек өз үстүнө эмештечи. Эмнеге дегенде? Ошол банк бечара элдин барын тоноп, ошолорго кредит берип, ошолорду кол кылып бирок Кыргызстан боюнча банк бар да. Ал банкында иштегендердин баары кимди колдоп атат? Ошо банкынын шегин президентке койсо колдоп атат. Ошон мен эмне кылды? Эртең ал болсо эмне өзү окат кылат, айлык алып атат. Ал сен кыргызсың келечи. Болбойт ал намысы жок кыргыз. Алчы кечеги шайлоодо 1000 сомго 2000 сомго сатылып кеткен кыргыз эртең келечеги ушинтип сата берет. Ал завод салат бирөө келип бир мисалы уйгур деп коеюн э кытай келип туруп бир мисалы бир фабрикасын салды жерди дагы сатып алды кылып мен чыкып сатып алды э ал ага миңдеген киши иштейт кечээ кунтерге окшоп мисалы аны иштеген деген анын кожоюну барып туруп кийин президентке кой койгондо эмне кылат аны колдойсуң сен ошол иштеп жүрөсүң анан элестет эми кыргыздын ордуна же башка бир улуттан бирөө келип туруп президент болуп алса эмне болот ана сенин күйөөң ал жүрөгүндө кыргыз деп согоп алат ал эчтеке күйбөйт кечирип кой ал каалагандай сага айтпай туруп туруп кыргызстандын патраханы полностью сатып берет сага эч нерсе кыла албайсың анткени эмнеге эчтегесе кыла албайсың анткени сен ага каршы чыксаң жанагы анын акчасын алган жанагы сырттын акчасын алган жана акмактар бар го жанагындай голубойду маданият деп түшүнө мен анан кийин тиги эмени туура бул өзүнүн укугу деп аткан жиндилер бар го ошолордун баары эмне кылат колдоп чыгат сени чокуңа бир коет мына ошентип ошентип барып туруп анан кыргыз акырындан барып жоголуп кетип атат ошон үчүн жөн эле бирөө кыйкырып чыгып ой бирөө деп бирдеке десечи анан иштеп көрүш керек ким кыйкырып атат эми мындай мындай да азыр мисалы максаты эмне саткан чек башыйып мисалы кимдин эмполору каяктан сырттан кандай акча алып атканы ага белгилүү кийин эмнеден кыйкырып чыгып атса ал канча миллион доллар акча алганы белгилүү эртең аны камап койсо биз чыгабыз кыйкырып камаба элдин уулу эле элдин уулу ал элдин уулу эмес ал өзүнүн алган акчасынын уулу эле сага причем эч кандай неме болбойт анан ал айта албайт да могуну камап койдум эле мынтип камап койдум камап койдум эле депчи айта албайт биз душман болуп андан көрө жөн мына башыбызга келдиби кумтөрдү алып албайт деп жүрдү мына турабы э башыбызга эки дос келип жакшы саясат берип колунан келип кыргыздын балдары патриот балдары кыргыз дегенде жанын берген балдар мен мындай жакындан деле башка бирөөнү алмаштыра алган анан митинг кылып анан митинг кылып жанталашпаш керек өзүбүздүн келечегибизди кармап калганга аракет кылышыбыз максат ушул ошону кенен ойлонуш керек да азыр камчыбектин түрмөсү деп ошто түрмө бар го
қанчек түрместі, үшілді қанчекті ошы ошыған ел дүшмандары қамайын деп тұрып салған да тұрау. Анан азырқы біздің қанчекті ақсам азымен бәтелді алды кетен десті. Азыр қанчектің, ал қанчектің бір түрмесі олса азыр қанчекті жаман көп жерде түрмесі олса. Неге деген? Аға белгілі олытпай, кім дүшман олытпай. Ошан үшін ошаларды қаймап қашын, башқа ұлыттан башын көтеріп чығышып, башын көтеріп чығышып, бізге қожойын болып атқандар, аябай көбейіп кетті, көбейіп кетті, бізге білінбейді. Біз аның нанын жеп атамыз, аның немесін іште атамыз, ішқанасын іште атамыз, ошан сөзін сүйлейміз. Қырғыз намысымыздан кетіп еле, кішінекей бір ақшаны көріп қалса, ошаның арқасынан қиқыр өкіре өрмек, анан көрет, тыңшылык, а инвесторлар келіп атабы, инвесторларды алып қалып, инвестор менен Малайзияға немеді да, үшке ахуалға келді да. Жер бістікке қалыс керек, жер бістікке. Кімге тисе, нарушение, күнтір ошо қуалап түсіндім алып қойдыңыз. Ей, андан көрі өз үстіне ұмтылмаңызды қарап қашыңыз. Ичара, а? Ичара ұмтылмаңыз, ішкі душмандардан сақтарыш керек. Анан, мына чекарағы чечіліп қалды, бір жағы чечіліп қалды, Өзбекстан чечіліп қалды, мен Тажикстан чечіліп қалды. Бірақ шыны чештірбей дағы, ар нәрсе қылған әрекет қылатқан ішкі душмандар толтыра. Аның бары саяси секрет болып қойды. Аның барын айтып өлемін. Қой. Жүрекет.